Говорите вы, маалымат агенттиги иштей баштагандан бери эле маалымат мындай айдында өзүн көрсөтө алды деп айтсак болот. Анткени баягы ачык айтып, ачык сүйлөө деген мындай силердин лозунг биринчи кезекте ошол мындай бир себеп болду болуш керек. Мындай коомчулукта кеңири тараганга, коомчулуктун көңүлүн өзүнө бөлгөнгө. Түрдүү эксперттер, белгилүү саясатчылар барып ошол ачык айтып, ак сүйлөп, анан айрым бир мисалы кээ бир бирөөнүн бир менчик массалык маалымат каражаттарында, интернет басылмаларында бир багытталса, бир кандайдыр бир тапшырмалар боюнча, бир же болбосо бир узкий багыт боюнча бир маалыматтар таратылып аткан болсо, сиздерде ар түрдүү эксперттердин оюн чагылдыруу менен бергениңиздер менен айырмаланыңыздар менин оюмча. Андан сырткары биз шайлоо кампанияларын даярдоодо, өткөрүүдө аны биз сезип атабыз. Анткени баардык шайлоо процессинин катышуучуларына бирдей шарт түзгөнгө аракет кыласыздар. Алардын оюн айрым бир жерлерде мисалы башка массалык маалымат каражаттарында керектүү жерлерин кесип алып, керектүү жагын берип, анан монтаж кылган убакыттарга чейин көрүп атпайбызбы? Ошон үчүн сиздерде мындай бир болгонун болгондой түз эфирде бергениңиздер, ушул интернет телевидениеде бир жаңы бир ресурс бул дагы. Ошон үчүн менин оюмча шайлоо процессинин катышуучуларына дагы бирдей шарт кенен бир аянтча болуп бере алды деп айтсам болот да. Аз эле убакыт болгонуна, түзүлгөнүнө, уюшулганына аз эле убакыт болгонуна карабай, ошол көрүүчүлөрдүн, коомчулуктун алдында өзүнүн аудиториясын чогулта алды десек болот. Өзүнүн көрүүчүлөрү, угуучулары бар. Анан дагы бир ыңгайлуу жагы, кайсыл жерде болсо дагы биздин мобилдик телефондорубуз аркылуу деле сиздердин де болуп аткан жаңылыктарды сиздерге келип эксперттердин комментарийлерин биз мындай түздөн түз көрсөк болот да. Ушундай бир мүмкүнчүлүктөр болгону бул коомчулук үчүн дагы, көрүүчүлөр үчүн дагы бир ыңгайлуу бир түзүлгөн шарт десек болот. Бул айрыкча мындай интернет басылмалары коомчулукта ушул массалык маалымат каражаттарынын катарында ушундай бир чогуу мындай в ногу басып аткан сиздердин бир кадамыңыздар деп бааласак болот.